Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинин Жалал Абад колледжинин АТК-220 тайпасынын куратору Маткасымова Гүлбарчын Болотовнага Тагаев Нуркалайдан тарбиялык сааттан кайтарым байланыш. Тема: Чыңгыз Айтматов. Кыргызстандын залкар уулу, дүйнөгө аты таанымал белгилүү жазуучу, коомдук жана мамлекеттик ишмер Чыңгыз Айтматов негизинен кыргыз жана орус тилдеринде жазган. Анын чыгармалары 150 тилге которулган. Ал өзүнүн чыгармасына гуманизм жана бүткүл жандууларга улуу сүйүү жөнүндө өз идеяларын камтыган. Чыңгыз Төрөкулович Айтматов 1928-жылы 12-декабрда Талас облусуна караштуу Кара Буура районундагы Шекер айылында репрессияга туш болгон мамлекеттик ишмердин үй бүлөсүндө туулган. 1946-жылы Жамбыл шаарындагы зооветеринардык техникумду, 1953-жылы Константин Иванович Скрябин атындагы Кыргыз мамлекеттик айыл чарба институтун бүтүргөн. 1956-58-жылдарында Москвадагы жогорку адабият курсунун окуучусу болгон. Согуш жылдарында Шекер айылында айылдык кеңештин катчысы, райфин бөлүмдүн агенти. 1953-56-жылдарында Кыргыз мал чарба илимий изилдөө институттун эксперименттик фермасында зоотехник. 1958-60-жылдарында «Литературный Кыргызстан» журналынын редактору. 1960-65-жылдарында «Правда» гезитинин өз кабарчысы. 1965-86-жылдарында Кыргызстан кинематографисттер союзунун төрагасы. 1988-90-жылдарында «Иностранная литература» журналынын башкы редактору, СССР президенттин кеңешчиси. 1991-жылдан элчилик кызматта болгон. Айтматовдун чыгармачылыгы студент кезинен башталган. Орус жана кыргыз тилдеринде жазып, биринчи ангемеси «Гезитчи Дзюдо» деген ат менен 1952-жылы «Кыргызстан» альманахында орус тилинде жарыяланган. «Литературная газета», «Новый мир», «Литературный Кыргызстан» журналдарынын редколлегия мүчөсү болгон. 1956-жылдан тарта СССР Жазуучулар союзунун мүчөсү болгон. Анын чыгармалары кыргыз адабиятын эл аралык деңгээлде көтөрүп, жазуучунун дээрлик баардык чыгармалары КМШ өлкөлөрүнүн драма жана опера театрларынын сахналарында коюлган. Чыгармалары боюнча тартылган кинофильмдер эл аралык кинофестивалдардын сыйлыктарына жана байгелерине татыктуу болгон. Алгачкы ангемелери 1952-жылы орус тилинде «Комсомолец Киргизии» газетасына жана «Кыргызстан» альманахына жарыяланат. Ал ошол кезде эле Валентин Катаевдин «Полктун уулу» повестин, Михаил Бубеновдун «Ак кайын» романын которот, бирок алар басылган эмес. Андан кийин «Акжан», «Түнкү сугат», «Асма көпүрө» аттуу кыргызча жазылган ангемелери жарыяланат. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы улуттук адабият үчүн эле эмес, улуттук искусствонун башка түрлөрүнүн өнүгүүсүнө да өзүнүн зор таасирин тийгизди. Бул жылдары «Бетме бет», «Обон» жана «Жамиля» повесттери кыргыз жана орус тилдеринде жарыкка чыгат. «Кызыл жоолук жаңжалым», «Бото көз булак», «Биринчи мугалим», «Саманчынын жолу» деген повесттеринде жазуучунун нравалык, философиялык изденүүлөрү андан ары тереңдеп, чеберчилиги бийиктен бийикке көтөрүлгөн. Айтматовдун «Ак кеме» аттуу повести жазуучунун чыгармачылыгында бөтөнчө мааниге ээ. Бул чыгармада адам тагдырынын эмне бир катаал жактарын изилдөөдөгү жазуучунун кыракылыгы, интеллектуалдыгы, ийкемдүүлүгү көрүндү. Повесттин гуманисттик пафосу баштан аяк адамдын бийик сапаты жана нравалык тазалыгын даңазалайт. Жазуучу өзүнүн балалыгы туш келген согуштун катаал күндөрүнүн элесинен алып, «Эрте жаздагы турналар» аттуу лиро романтикалык стилдеги повестин жараткан. Балдар! Турналар! Турналар! Ой, чын эле, турналар! Балдар, караңдарчы! Турналар! Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы улуттук адабият үчүн эле эмес, улуттук искусствонун башка түрлөрүнүн өнүгүүсүнө да өзүнүн зор таасирин тийгизди. Сыйлыктары: Кыргыз эл жазуучусу. Токтогул атындагы мамлекет сыйлыктын лауреаты, КРУАсынын анык мүчөсү, соц эмгек баатыры, Лениндик жана СССР мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, Европа илимдер, искусство жана адабият академиясынын анык мүчөсү, Бүткүл дүйнөлүк илим жана искусство академиясынын академиги, Ысык Көл форумунун президенти, Австрия, Австралия, Америка, Индия, Италия, Түркия, Япония жана башка өлкөлөрдүн эл аралык сыйлыктарынын лауреаты, Кыргыз Республикасынын эл баатыры. Өмүрүнүн акыркы жылдары Чыңгыз Айтматов активдүү жашоо өткөрүүгө тоскоолдук кылган кан диабети менен ооруп калган. 16-май Чыңгыз Айтматов Германияга учуп барат, бирок дарыгерлер аны сактай албай калышат. 10-июнда Нюрнберг клиникасында биздин улуу жазуучубуз каза болгон.